Ассалому алейкум! Үйлөнүп алып, башкалар менен сүйлөшкөн эркектерге насаат айтып койсоңуз, рахмат, дейт. Урматтуу туугандар, мындай да, мына шарият деген чоң эреже бар. Шариятта кээ бир нерсе өтө күнөө, арам деген сөз, категорически запрещенный, тыюу салынган. Урматтуу туугандар, келип алып шаңкылдашып, ар бир кыздарга тийишип, аялдарга тийишип, бөлөк бирөөдүн аялына тийишип, катуу тыюу салынган бул. Бирөөдүн үй бүлөсүнө, чужой аялдарга комплимент айтуу, аларды тим эле мындай жыргай турган сөз айтуу, бул катуу запрещен, тыюу салынган, урматтуу туугандар. Анткени анын көңүлүн козгоо, анын эмесин, аны өзүңдү жакшы көрдүрүү аябай бул чоң күнөөлөрдөн болот, урматтуу. Зина, зина болот. Сүйлөшпөгүлө. Сүйлөшсөңөр, мындай иш боюнча сүйлөшкүлө, башка эме жок. Жанагындай приятный сөздөр сүйлөп, комплимент айтып, шаңкылдашып, бүт запрещен, урматтуу туугандар. Жана мына устаздар деле айтып атпайбы, жанагы бул зина, зина деген карыз деп. Сен эмесиң, сенин аялыңа да ушундай бирөөлөр жасайт ушундай мамиле. Сен бирөөдүн аялына жанагындай мамиле жасасаң, зинакордукундай. Аны менен келип, анан кийин кучакташып, анан дагы башка иштерин жасасаң, анда сенин аялың да же сенин кызың, же келиниң, ошонун баары, ошонун бирөөнө башка эркектер ушундай мамиле жасайт. Коомдо тарайт ушул нерсе. Биз, мусулман коому, урматтуу туугандар, тартиптүү болуш керек. Мусулман коому эреже менен жашаш керек. Мына Алла Таала коюп койгон эрежени: могу, могу, могу арам, кылбагыла, эч качан кылбагыла деп. Мына могу адал, уруксат. Ошо бир гана уруксат, таза жол менен, таза, адал, ошол жол менен жашашыбыз керек. Жанагындай болбойт. Эгерде бирөө жетпесе, анда шариятта уруксат экинчи алынга. Анан бирок чужой аял менен, никеси жок аял менен болбойт. Мисалы, мына бизде ушундай бир уятсыздык, намыссыздык, кыянаттык күчөп барат да. Келип ушу башка никеси жок кыздар менен жүрүү, никеси жок аялдар менен жүрүү ушул жол болуп калды да. Бул туура эмес мамиле. Анан келип ошону дагы сыймыктанып, ошону мактанып башкаларга ошенткен эркектер бар. Бул ыймансыз эркектер бар, ыйман жок эркектер бар. Урматтуу туугандар, ыймандуу эркек андай кылбайт. Ыймандуу эркек башка бир бөтөн аялга жанагындай мамиле жасабайт. Уруксат жок, уруксат жок, андай тыюу салынган. Бул арам жол, урматтуу туугандар.